Урматтуу айрым кесиптештерим, менин артыман хайп кармабасаңар уруксат берем. Аябай кандай ыймандуу, кандай мекенчил экениңерди көргөзгүңөр келип атса, менден лайфхак, менин видеолорумду, сүрөттөрүмдү коюп алып, акылдуу сүйлөсөңөр болот. Өзүңөрдүн рейтингиңерди көтөрүп аласыңар жана токочтоп аласыңар. Баса кесиптештерим, жанагы атасы кызын зордуктап салгандарды, же болбосо кыздарды өлтүрүп койгондору, зордукталып аткан, ала качып атканын, токтогулда суу жоголуп кеткени, көйгөйлөрдү такыр унчукпагыла. Мен жөнүндө эле, макулбу? Мен жөнүндө эле жазгыла. Мүшөк үчүн эмес, кыргыз кийим үчүн күрөшкүлө. Намысыңар ойгонсо, ушул кийим менен ойгонсун. Чүмбөттөнгүңөр келип ыйман бүтүп атса, ушинтип кийинип чүмбөттөнгүлө. Кыргыздын каадасы, кыргыздын салты, кыргыздын кийим үчүн кызыл чеке болбогула. Анда эле бетим кызарып, айыбымды моюнга алайын. Каякта сөөгүр кытса, күн тийген жердин күкүгү болуп алышып, коррупционерлердин тоюнда булбул болуп шаңшып. Маскарапаз болгон кесиптештерим, эң эле чоң көтөргөн көйгөйүңөр гиф анан кыйын болгонуңарды кантейин. Мен эл аралык фестиваль, конкурстарда кыргыздын атын таанытып, желегин көтөрүп жүргөндө нанды нана деп жүргөн чычым болчусуңар.